Selamat istedim. Emisi Geoşundu programması. Bugün Arion Meyman Kanası'nda prezidentlik talapkir olup katılgan Adıhan Madumaров, Klara Sorunkulova, Kanat Isayev, Jana Kanayok İmanaliyev, jurnalistler men jolugup, başka bir talapkir Sadır Japaровка karşı alar biригип жатканын bildirdi. Eğer şaylon ikinci alampası bolup kalsa, alar birlikte talapkir көрсөтмөкчү. Кто придет первым или вторым? Или вторым и первым. Ким биринчи жана экинчи болуп келсе, же тескерисинче Канат Кедейханович айткандай, экинчи жана биринчи болуп келсе, биз аны көрөбүз. Бирок андан да маанилүүсү ага чейин эле аны күтүп отурбастан биз азыр бириктик. Бул абдан чоң иш. Буга чейин саясий турмушта мындай окуя болгон эмес, мындай биригүү болгон эмес. Огромное дело, большое дело. Никогда еще в политической жизни такого единения, такого единства не было. Төрт талапкер тең Sadır Japaров konstitusiya men nizamlardı buzup şaylooga katışıp jatkanın bildirdi. Antkeni kaysı bir prezident bönötünen murda kızmattan ketkende anın milletin atkarıp kalgan adam konstitusiya talap kılganda özü gezeksiz prezidentlik şaylooga katışpaşı kerek bolçu. Al tooralı tört talapker sotko da kayrılganın bugün jurnalistlerge aytıp berdi. Biz barıbız kol koyup Bişkek'tin administrativtik sotuna berdik. Мына ушул жогорудагы айтылган бардык аргументтерди конституциянын бузулушу, конституциялык мыйзамдардын бузулушу боюнча административдик сотуна кайрылдык. Эреже боюнча 2 күндүн ичинде алар караш керек. Эсиңиздерде бар, буга чейин биз борбордук шайлоо комиссиясына дагы ушул эле кишилер кайрылганбыз. Анын катталууга укугу жок дегендей кылып, бирок борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн чечимин кабыл алды. Konstitusiyanın 68-ci berinesinde çında öyle, prezidenti milletin atkarıp jatkan adam gezeksiz prezidentlik şaylığı katışpaş kerek dep yazılgan. Birok atkarıp jatkan degen söz ötkön çakta yazılgan emes. Oşonduktan anday adam prezidentlikke talapkerliğin koygondo men bir kezde prezidenttin milletin atkargam. Birok azır atkargan jokmun dep jawap bere alat. Talapkerler bugün mıyzamdın baarı buzuluda dep da bildirdi. 90 жылдан бери, мына 70 жыл союзда болдук, андан бери мына 30 жыл өз алдынча эгемендүү мамлекет болуп келатабыз. Бир 70-90 жылдан бери ушул юридикалык негиз, юридикалык практика, юридикалык ушул система, сот системасы, тергөө системасы ушунун баары калыптанып келаткан акырындык менен акырындык менен. Ошол канча деген жылдап келаткан системаны бир кыска мөөнөттө сындырып алат да. Мындай логиканы түшүнсө болот. Президент кызматтан кетип, анын милдетин аткарган адам кезексиз шайлоону гана даярдап өткөрүп, өзү ал шайлоого катышпаса жакшы. Бирок бул идея конституцияга жазылганда аны эки башка түшүнүү мүмкүнчүлүгү пайда болгон. Ошондой эле ИКЧКИ пикир жогорку кеңештин 6-чы чакырылышы иштеп жатканы менен дагы пайда болууда. Каныбек Иманалиев 10 мыйзам бузууну санап өттү. 17 кандидаттын бирөө да мыйзам бузду деп эч ким айта алган жок. А бир кандидат 10 мыйзам бузган санап берди. Конституциянын 2 статьясы, шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын 2 статьясы, конфликт интересов деген мыйзамдын 4 статьясы, кылмыш кодексинин 2 статьясы. 10 мыйзам бузуу. 10 мыйзам бузуу. Бир мыйзам бузса да көз жумуп койсо болот. Маселе бир эле аракетти ар башка адамдар, ар башка мыйзам же конституциянын ар башка беренелерине таянып, ар түрдүү түшүнүп жана чечмелеп жатканында. Бири аны мыйзам бузуу десе, башкалары эч мыйзам бузулган жок дейт. Бирок бүгүн айтылган бир ой тынчсыздандырат. Окшош аракет жасаган бир адамды сот борбордук шайлоо комиссиясы шайлоого катышса алат десе, ошондой эле аракет кылган башка адамды шайлоодон четтетип салды. И потом обратите внимание, вот Бектур Асанов здесь сидит. Мындай нерсеге көңүл бурсаңар, мына Бектур Асанов бул жерде отурат. Ага карата чектен чыккан адилетсиздик болду. Алдагы 295-чи берене менен бийлик басып алууга камданган деп күнөөлөнгөн. Бирок Садыр Жапаров талапкер катары катталды, а Асановду президенттикке талапкер катары каттабай коюшту. Кыргызстандын укуктук талаасы ушундай экен жана президенттик шайлоо өнөктүгү кызуу фазасында өткөнүн эске алсак, бир топ курч абал түзүлүүдө. Саламат алыңыздар.